Жүрөгүмдү ызалык булкуп, анан ыйын угам рухуңдун буркураган. Жектеп турам турмушту, зөөкүрлөрдү, көргө түртүп, өмүрдү кулпулаган. Гүлдү бакпай, тамырдан жулуп салган. Биз ушундай коом болдук куруп калган. Катуулуктан шолоктоп учкан жаның, жумшактыкты сезерсиң булуттардан. Деңиз болуп бүт дүйнөм көлдөдүм де, өз ажалым жеткенде өлбөдүм де. Периштелер сурашса сени тосуп, адамдардан жакшылык көрбөдүм де. Урмат, сыйдын бийиги ушулбу де, э, Кудайым, пенделер кутурду де. Өбөк болот деп жүрсөм, эр жигиттер өмүрүмдү кескилеп учурду де. Суу чачкандай жалп өчүп жалын жашың, бул ырымдын кайгылуу сабындасың. Түркөйлүктүн түбүнө жете албадык, кечир бизди, аялуу карындашым. 1994-жылдан бери бул салт мыйзамсыз деп саналганына карабастан, ал дагы деле кеңири колдонулуп, бийлик буга көз жумуп келет. Эң коркунучтуусу, ата энелер деле кыздарына жардам беришпейт. Кыргызстанда 15-19 жаштагы ар бир 11 кыз жыл сайын турмушка чыгат. Алардын көбү өз каалоосу менен аял болушкан эмес. Кыргызстанда эле жыл сайын 15 миңдей аял болочок күйөөлөрүнүн ала качуунун курмандыгы болушат. Алардын канчасы өз жанын кыйганын билбейбиз.